Жайкысын бутуңуздар тердеп жаткан болсо, буттун салалары кычышып, эзилип жана тырмакта грибок, бутта грибок, колтук тердөөлөр болуп жаткан болсо, ушундай Турцияда иштелип чыккан баня суюктугун колдонсоңуздар болот. Бул таза табигый өнүм. Биз өзүм үйдө колдонуп келем жолдошумдун бутуна. Эгерде кроссовка кийип жүргөн дайыма мырзалар, бутуңуздар жыттанып жаткан болсо, ушул баня суюктугун колдонуңуздар. Вата менен буттун салаларына сүрүп кетесиздер, бутуңуздар кечке чейин кургак, таза, жыттанбай жүрөт. Жана бул денедеги жараларга жакшы, экзема, псориаздарга, сөөлдөрдү да кургатып түшүрөт, анткени бул 14 түрлүү бактерияга каршы, грибокторду дагы өлтүрөт. Буну даже өзүбүз малдар шарп болгондо дагы колдонуп, жакшы результатын алдык. Бөөрү жатышка колдонуп, жакшы результатын алдык. Грибокторго, тырмактагы, негизи эле көптөгөн денедеги жара, ар кандай грибковый ооруларга жакшы экен. Баасы болгону 1150 сом.